Саламатсызбы, достор! Акыркы убакта Тахмина деген кыздын видеолору абдан хайп болуп жатат. Анан бир видеосуна, күл жыттаган видеосуна көп пародия чыгып жатат. Мынакей, достор, эмне го, рейхан го, аромат жыттанат го, аябай жакты мага. Мурдума тыгып алайынбы деп го мен жытына. Ошондуктан мен ошол ар кайсы блогерлердин пародияларын силерге көрсөткүм келди. А силер деген ошол пародиялардын арасынан мыктысын тандаңыз, анан комментарийге жазыңыз, кайсы пародия сиздин оюңузча мыкты болду, эмне үчүн мыкты деп эсептейсиз ошол пародияны. Мынакей, достор, бул насыбай го, жыты укмуш го, оозума тыгып алам го, башым айланат го, туалетке баргым келет го. Мынакей, достор, эмне го, рейхан го, аромат жыттанат го, аябай жакты мага. Мурдума тыгып алайынбы деп го мен жытына. Мобу эмне го, кечээки футболго кийген носким го, көзүң ачышат го, стиралкага тыгып салайынбы, өлөм го. Мына, достор, бул туалет го. Туалетке жакында күйөөм кирген го, аромат жыттанат го, күйөөм освежитель колдонбойт го, освежительди бир жерине тыгып салайынбы? Мынакей, достор, бул эме го, Бакыт байкем го, аябай перегар жыттанат го, башың аябай айланат го, оозуна освежитель тыгып салайынбы?